Экинчи маселе бул орозо фитирди кимге бериш керек жана кимге берген абзел болот деген маселеде, орозо фитир кандай гана зекетти деле тууган уруктарыңа, тууган уруу, туугандарга, ата жактагы туугандар, эне жактагы туугандарга берген эки эсе сооп болот. Тууганчылык сооп жана ошо орозо фитирди бергендин сообу болот. Жана эгер туугандардын баары текши бай боло турган болсо, анда кошуна колоңдорго, алар дагы текши бай боло турган болсо, дос чарлардын арасындагы колунда жокторго жана алар дагы текши боло турган болсо, кийинки көчө, алар дагы болсо, ошентип кийинки айыл болуп кете берет, туугандар. Ошондуктан орозо фитирди ким өзү жалгыз өзү берип кое турган бир тууганына же болбосо бир досуна же бир таанышына, кошунасына берген болсо, аныкы ошол биринчи кадамда ошол турат жана ошол эсептелинет, абзел ошонусу.